Чын эле силер жыл бою 175 сомго акысыз жүрө аласыңарбы? Мындай маалыматтар быйыл апрель айында социалдык тармактарда кеңири тараган. Анда болгону 175 сом төлөп, «Тулпар» картасын сатып алуу жетиштүү деген маалымат айтылган. Бирок бул фейк маалымат. Чынында «Тулпар» картасы менен чексиз жол жүрүү айына чоңдор үчүн 1020 сом, окуучулар үчүн 360 сом турат. Мындай жалган билдирүүлөр «Кыргызстан боюнча жол жүрүү үчүн белек карта» деген аталыштагы Facebook баракчасы аркылуу жайылууда. Текшерүү учурунда белгилүү болгондой, аталган Facebook баракча 2025-жылдын 19-апрелинде түзүлгөн. Анда болгону 50 катталуучу жана үч пост бар. Баракчада электрондук почта дареги жана веб сайт көрсөтүлгөнү менен, байланыш телефону жазылган эмес. Мындан тышкары, көрсөтүлгөн электрондук почта дареги атайын коопсуздук платформалары аркылуу текшерилгенде, ал дарек ишенимдүү булактарда катталбаганы жана жасалма болушу мүмкүн экендиги аныкталды. Ал эми шилтеме аркылуу көрсөтүлгөн сайт учурда иштебейт. Урматтуу биздин көрөрмандар, социалдык тармактарда ушул сыяктуу тарап жаткан ар кандай маалыматтарга ишенүүдөн мурда алардын булагын текшерип, расмий булактарга кайрылууну унутпаңыздар. Биздин «Поликлиника» медиасынын социалдык тармактагы баракчаларына жазылып, ишмердүүлүгүбүздү QR код аркылуу кирип колдоону дагы унутпаңыздар.